Salam dostlar, bu men Zuzu Kachiyeva. Bu жылы 2021 жылы men eski ilgerki şaar Efes dep atalат. Ошол жака саякаттап келдим. Жана сиздер үчүн son видео даярдадым. Мурунку илгерки адамдар кандай жерлерде жашашкан чогуу менен көрүп келсеңиздер болот. Анда мына видео силер үчүн. Efes Кичи Азиянын батыш жээгинде жайгашкан байыркы шаар. Ал шаар Каистр дарыясы деңизге куйган жеринде орун алган. Анын түштүгүндө Измир шаары, ал эми батышында Селчук шаары жайгашкан. Айрымдар биринчи кылымда Эфес шаарынын калкы 225 000 кишини түзгөн дешсе, башкалары болсо 50 000 киши түзгөн деп эсептешет. Эфес калкынын саны боюнча Рим провинцияларынын ичинен Сардис менен Александриядан кийинки эле орунду ээлечү. Археологиялык казуулардын жардамы менен бул шаардын байыркы Греция менен Рим империяларынын күндөрүнөн бери бар болуп келген шаар экени аныкталган. Ал учурда Эфес жер ортолук деңизде маанилүү соода борбору болуп келген. Эфестин калдыктарын кыдыруу, Эфестин калдыктарын аралап жүрүп, бир учурда бул шаардын канчалык залкар шаар болгонун көрө аласың. Эгер силер жогору жактан сейилдеп баштасаңар, анда ылдый жакка чейин басып барууга туура келет. Жол бою ошол кездеги имараттарды көрө аласыздар. Көчө менен ылдый жакка басып баратканда оң жагында Адион аттуу биздин замандын 2 кылымында курулган чакан театр орун алган. Театрда 1500 киши чогула алгандыктан ал театр шаар чогулуштары үчүн эле эмес, оюн-зоок үчүн да колдонулуп келсе керек. Куретов көчөсүнүн эки тарабына тең шаар аянту орун алган. Ал жакта мамлекеттин маселелери талкуулана турган. Ошондой эле коомдук фонтандар, кадыр бартуу эфестердин кыдырата курулган үйлөрү орун алган. Эфес шаары тууралуу Ыйык китепте Элчилер деп аталган китебинде көп жолу айтылат. Ал эми Ыйык китептин жакын китебинде Эфес шаарындагы Исанын алгачкы жолдоочуларынын жиналышы 7 жиналыштын бири катары саналып өтөт. Бул эки китеп Элчи Павылдын эфестиктерге жолдогон каты менен бирге белгилүү болгон Инжилди түзөт. Мына достор, абдан таң калыштуу жана кызыктуу байыркы биздин замандын 1 кылымдагы шаар, атүгүл Ыйык китепте дагы айтылып өткөн шаар биздин күндөргө чейин ошо калдыктары, урандылары калган. Сүрөттө көрүп турганыңыздардай. Достор, бул болсо коомдук дараткана. Ошол кезде коомдук дараткана Эфес шаарында тосмосуз ушундай жайгашчу экен. Атүгүл кадыр бартуу адамдар ушул жерде чогулуп, саясий бир иштерди дагы чечишчү деп биздин гид айтып кетти. Демек, коомдук дараткана өзүнчө эле дагы бир чогула турган бир жердин бири болчу экен тарыхта.
Биздин замандын 2-кылымында курулган Цельс китепканасынын кооздугу да таң калтырбай койбойт. Сиздер көрүп тургандай, менин сүрөтүмдүн аркасында бул Цельс аттуу китепканасы. Бул жакта көптөгөн байыркы кол жазмалар сакталып турган экен. Кире беришинде көркүн чыгат турган бир 4 заңкайган айкел Цельс деген аттуу баштуу мамлекеттик кызматкерден талап кылынган 4 сапатты чагылдырып турат. Алар, мисалы, София бул акылмандуулук, Аретте бул жакшылык, Эноя бул берилгендик жана Эпистеми бул билим. Булардын баардыгын сүрөттө көрүп турасыздар. Бул ушундай илгерки укмуштуу скульптордун кол эмгегин көрүп дагы таң каласың. Андан ары чоң театрга алып бара турган Мрамор театры турат. Рим империясынын тушунда кеңейтилген ал театрга 25 000 киши батып кетчү экен. Анын короосу узун түркүктөр, дубалга чегилген сүрөттөр жана айкелдер менен кооздолгон. Чоң театрдын шаардын кеме токтоочу жайына алып барган көчө да өзүнө тартып турат. Анын узундугу 500 метрди, ал эми жазылыгы 11 метрди түзөт. Эки тарабында тең бийик түркүктөр орун алган. Ушул көчөдө спорт менен машыккандардын гимназии жайгашкан. Венадагы музейде байыркы Эфестин жыгачтан жасалган макети, ошондой эле көптөгөн экспонаттар бар. Грек тилинде агора деген сөз чогулуу, элди чакыруу дегенди туюнткан этиштен келип чыккан экен. Байыркы учурда агора же базар аянты калың эл чогулуп турган борбор болчу экен. Ал жакта сот иштери өткөрүлүп, күнүмдүк маселелер да чечилчү. Соода-саттык иштери жүргүзүлчү жана гректердин драмалары коюлган театр катары да кызмат кылган. Ошондой эле атлетикалык таймаштар өткөрүлүп, ойчулдардын кызуу талкуу жүргүзгөн жери болчу экен. Мына достор, ушундай маалымат, ушундай видео сүрөттөр сиздер үчүн тартууланды. Мага лайк басканды унутпаңыздар, жазылыңыздар, башкалар менен бөлүшүңүздөр. Түркияга келгенде ушундай жерлерди алдын ала көрүп билип алсаңыздар, анан бир аз маалымат болсо кызыктуу болот саякаттаган. Ошондон кубанычтамын, сиздерге бир аз болсо да ушундай маалымат бере алдым. Комментарий жазыңыз, суроолоруңуз бар болсо. Эмки көрүшкөнчө, башка видеолорумда көрүшкөнчө сак саламатта калгыла.